10 миңден ашык калкы бар Манас айылынын тургундары эми оорукана издеп Сокулуктун борборуна же Бишкекке келип убара болбойт. Жаңы ооруканада бардык медициналык аппараттар жана жеке лаборатория менен камсыздалган. Жакшы шарттар бар, жакшы экен. Кулай келип атат. Эми кудай бирсе ушу бөлмөлөрдүн баары жакшы экен, бөлмөлөрдүн бардыгы. Бул жерде негизгиси эме кабинеттердин баары кенен иштери жакшы, шарттар жакшы болот кудай бирсе. Лаборатория болот экен, кабинет болот атышат. ЭКГ болот бул жерде. Аймактарда ооруканалар менен анда иштеген дарыгерлердин жетишсиздиги 20% ашат. Мындан улам көпчүлүк тургундар шаарга келүүгө аргасыз. Бул убакытты алып каражат жагынан да көп чыгым калып келет. Быйыл 20-10 дедик эле биз 20 объектке жардам берүүгө даярбыз деди. Ал боюнча биз бирге иштешебиз. Кайерде биринчи кезекте медициналык жардамга муктаж болгон же медициналык пункттарды куруу мүмкүн болгон жерлер боюнча биз байланышып туруп ушул боюнча иштер жүрөт. Социалдык муктаждыктарды жоюу аракетинде облус жетекчилиги эл аралык кайрымдуулук фонддор менен бир нече жолу жыйын өткөргөн. Анда биринчи кезекте оорукана, мектеп жана бала бакчаларды куруу маселеси көтөрүлгөн. 9 кайрымдуулук фонд жүйө областы боюнча баардык Кыргызстан боюнча иштеп жатыптыр. Ошонун баарына биз кайрылуу жөнүндө алар менен жолугушуулар өткөн. Ошонун негизинде да мына посол өзү айтып кетти. 10 ушундай КСФ Кыргызстан боюнча каралды эле, бирок мен дагы 10-10 кошуп бергенге өзүнүн кепилдигин берди. Андан жана социалдык шаарчалар боюнча дагы долбоорлор сүйлөшүп жатат, аларда салып беребиз деп жатышат. Катар кайрымдуулук фонду облустардагы эң чоң орчундуу маселелерди чечүүгө көмөктөшүп, социалдык багыттагы объектилерди курушат. Бул жылы жалпы 20 ашык калк муктаж болгон тармактын көйгөйүн чечүүгө жоопкерчилик алышты. Соопчулук бул исламдагы жакшы жөрөлгө. Биз дүйнө жүзүндөгү көптөгөн мамлекеттердин башкы муктаждыктарын чечип келебиз. Бул айылда 10 000 адам бир нече чакырым алыстагы борборго барып дарыланчу экен. Ал жакта катталбагандыктан ооруканага кирүү да кыйын. Мунун баарын эске алып, жаңы оорукананын долбоорун ишке ашырууга дароо макул болдук. 3 айда курулушу толук бүткөн ооруканага эми тиешелүү медициналык жабдыктар орнотулат. Учурда анда эмгектене турган дарыгерлер менен орточо жана кичи кызматкерлер жетиштүү. Эми план боюнча тез арада жергиликтүү бийлик оорукананын айланасын жашылдандырып, асфальт төшөө иштерин аягына чыгарат. Элиза Нурматова, Бексултан Курманбеков, Ала Тоо 24, Чүй облусу.